Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги «Кыргызстан үчүн 100 идея» аттуу жаштардын долбоорлоруна сынак жарыялайт. Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата «Кыргызстан үчүн 100 идея» аттуу долбооруна жаш, креативдүү, жигердүү жарандарыбызды катышууга чакырабыз. Сынак төмөнкү номинациялар боюнча өткөрүлөт: креативдүү индустрия, илим жана изилдөөлөр, медицина, экологияны сактоо, социалдык чөйрө, өндүрүштүк технологиялар жана өнөр жай инфратүзүмү, туризм жана коопсуздук. Сынактын жеңүүчүлөрү диплом, акчалай жана баалуу сыйлыктар менен сыйланышат. Ошондой эле 2025-жылы Көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө мамлекеттердин КМШ үчүн 100 идея эл аралык жаштар долбоорунун сынагына катышууга мүмкүнчүлүк алышат. Сынакка катышуу үчүн 2024-жылдын 30-апрелинен 30-июнуна чейин жаштар.инфо сайтына табыштама берүү зарыл.